Ассалому алейкум баарыңыздарга, Кадамжай медиабыздын катталуучулары! Бизге катталганды токтотпоңуздар, буюрса, 100 000ге жетебиз, көп көп ийгиликтерге жетебиз. Мына караңыздар, мынакей, ошол жак Кадамжай шаары, баягы семейный магазинди билесиздер. Семейный магазинден бери жакта мына дом бар го, билесиздер. Ошол жерде мына жолдон бир аз эле бурулуп киргенде эки гараж сатылат экен, туугандар. Эки гараж болгону 500 000ден 1 миллиончу. Кааласаңыздар, бөлүп бөлүп алыңыздар, кааласаңыздар, өзү тоголок алгандарга жакшы. Анан кийин мындай кичине вариант жолдору дагы бар, түшүндүңүздөр. Азыр ошолорду көргөзүп кетебиз кыска жарнамабыздан кийин. Сиздерге улантабыз, бизге катталып коюңуздар. Баяман базары, мына Кадамжай району, Раяна кафесинин бет маңдайында, мынакей, бытовой техникалар дүкөнү ушул жерде, Элита Лео деп ачылган. Достор, ушул жерге келсеңиздер, мынакей, ушул жерге азыр сиздерге сонун жагын, жүрүңүздөр, ичке көргөзүп кетейин. Баардык жерге барып туруп, мисалы, кондиционерлер, стиральный машинелер, холодильниктер, баягы морозилкалар, бүт мындай микроволновка, духовкалар, баардыгын аласыздар. Мондай пылесостор. Көп жерге барсаңыздар, даже чек бербейт сиздергечи, а бул жерге келсеңиздер, чек берет, чекке кошуп сиздерге билет берилетчи. Ар 20 адам чогулганда, холодильниктен алгандардан 20 адам чогулганда, баягындай оюн өткөрүлөтчү, дагы бесплатный подаркаларды, белектерди утуп аласыздар. Мына футбол болуп атат азыр. Мынакей, сонун телевизорлорду алып, ушул жерден көрүңүздөр, скидка, акция, сонун стиральный машинелер. Ушул жерге келе бериңиздер, баарыңыздарды ушул жерге чакырам, макулбу? Ошондой эле мына кондиционердин баардык фирмалардын түрү бар. Мынакей, мына баарыңыздарды ушул жерге чакырабыз. Мына жүрүңүздөр, көргөзүп кетейин. Мына дом, караңыздар, ол жерде семейный магазинди билесиздер, о союздан бери таанымал болгон. Ошодон эле бир аз жүргөндө, мынабу МЧС жака карап туруп жүрөсүздөр. Ошол жактан жүргөндө, ол жерде поворот. Мына, түшүнбөй калгандарга, мынакей, бул жагы да жол жак, мына домдор. Анан кийин ошо эже бараткан жерден машиналар өтүп атпайбы, ошол жерден бурулуп келгениңиздерде, келип туруп, мына оңго буруласыздар. Оңго бурулганда могул жерде, мына, өтө жакшы, сиздерге өтө жакшы мүмкүнчүлүк. Бул кичине вариант жолдору хам каралган. Сүйлөшөсүздөр, мына төмөндө номерге чалып туруп байланыштасыздар ээси мененчи. Кимдир бирөө ушундай гараж деңсе, ушул жерде бир ишкана, бир өндүрүү иштерин жүргүзүңүздөр, суу алып кирсе болот. Мынакей, газ бар, мынакей, мына бул жагында жилой домдорчу, бүт любой ишкана кылсаңыздар болот да. Цех кыласыздарбы, мынакей, арзан гана, болгону 500 000, 500 000, мына 1 миллион. Көрдүңүздөрбү? Негизи срочно сатылыш керек, ошондуктан срочныйраак болгондугу үчүн баалар дагы арзан арзан коюлду. Негизи баягы билесиздер го, эми Кадамжай шаарында мындай баалар, мындай гараждар кээде өтө кымбат жүрүп атпайбы. 21 миллион, 7 миллион деп. Кечээ Пүлгөндө дагы бир үйдү тарттым, 7 миллион деди, караңыздар, ошол да сатылып кетиптир. Бул жакта участок тарттык, 15 сотик, айылдын бир жерде, 4 миллион деп, 3 500 000ге, 3 300 000ге ал жер сатылып кетти. Мына эми насип, азыр, кудайга шүгүр, токчулук заман. Ушул номерлерге чалып алып коюңуздар, срочно сатылат.